Калпактын канча түрү бар? Менин оюмча, 200дөн 300дүн арасы да. 5-март Ак калпак күнү деп кайсы жылы белгиленген? Коюңуздарчы. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн биз Ош мамлекеттик университетинин студенттеринен 5-март Ак калпак күнүнө карата сурамжылоо жүргүзмөкчүбүз. Алдыңкы мүнөттөрдө биз менен бирге болуңуздар. Кыргызстанда Ак калпак күнү 5-март. Бүгүн кандай күн? Ак калпак күнү. Бүгүн Ак калпак майрамы. Ак калпак күнү. Ак калпак күнү, 5-март. Ак калпак, 5-март. Ак калпак күнү. Бүгүн Ак калпак күнү. Ак калпак күнү. 5-март Ак калпак күнү деп кайсы жылы жарыяланган? 2011-жылы. Билбейт экенмин. 2011. 2011. 2011-жылы 5-март күнү. Калпактын канча түрү бар? Эки түрү бар. Кандай, кандай? Калпак 50 жаштан жогоркусуна бакай калпак деп, андан жаштарына жөнөкөй калпак болуп, эки түргө бөлүнөт. Эки түрү бар: чоңдорго, жаштарга. Эки түргө: улууларга жана кичүүлөргө. Эки түрү бар: чоңдорго жана жаштарга. Эки түргө бөлүнөт: чоңдорго, кичинелерге.